Мусулманды урматтоо 40. Саубан радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, менин үммөтүмдө ушундай бир адамдар бар. Эгер алардын бири динар сураса, ага эч ким бербейт, дирхам сураса да, эч ким бербейт, эгер тыйын сураса да, эч ким бербейт. Бирок Алладан бейиш сураса, ага бейиш берилет. Тытылган эски кийимчен жүрүшү мүмкүн, бирок эгер ал Аллага таянып туруп ант бере турган болсо, Алла Таала анын антынан кутултат». Саубан радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, менин үммөтүмдө ушундай бир адамдар бар. Эгер алардын бири динар сураса, ага эч ким бербейт, дирхам сураса да, эч ким бербейт, эгер тыйын сураса да, эч ким бербейт. Бирок Алладан бейиш сураса, ага бейиш берилет. Тытылган эски кийимчен жүрүшү мүмкүн, бирок эгер ал Аллага таянып туруп ант бере турган болсо, Алла Таала анын антынан кутултат». Саубан радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындыгында, менин үммөтүмдө ушундай бир адамдар бар. Эгер алардын бири динар сураса, ага эч ким бербейт, дирхам сураса да, эч ким бербейт, эгер тыйын сураса да, эч ким бербейт. Бирок Алладан бейиш сураса, ага бейиш берилет. Тытылган эски кийимчен жүрүшү мүмкүн, бирок эгер ал Аллага таянып туруп ант бере турган болсо, Алла Таала анын антынан кутултат». Табарони.